Мен Талас шаарынын тургуну болом. Мен ушул ИФКга май айларында угуп калып, келип кайрылып, ушул жерге баардыгына Мелис Турусбековичтен интервью эме алдым эле, консультация алып. Анан бул мага аябай жагып калды. Анан ойлонуп эле, ошонун ортосунда 1-2-3 күн убакытта эле келип, 10 процентин төгүп, 6 ай убакыт күттүм. Бирок мен 6 ай эмес, кудай буюрса, андан эртерээк эле убакытта, мынакей, колума акчамды алып атам. Үйүмдүн ремонтуна деп жаздым эле, мына, кудай буюрса, колума тийди. Бул ИФКга ишенгиле, 100% ишенгиле. ИФКга келгиле, алгыла. Ушул жетпей жүргөн, ушул өзү каалаган адамдар өзүнүн муктаждыгына жетет экен. Мынакей, буюрса, бул абдан жакшы. Ушундай эле дагы мен ушул ИФКда иштеп аткан ишкерлердин баардыгына өмүрлөрү узун болсун демекчимин. Дагы ушул жерде, Талас шаарында иштеп аткан директорлорума, юристтериме, баардыгына чоң ыраазычылык билдирем. Мындан аркы иштерине да ийгилик каалайм. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик. Баарыбыз кубанычтабыз. Буюрса, мен кубанып эле турам. Баардык нерсе өз убагында аткарылып атат. Дагы нары да ушундай боло берсин.